Ассалому алейкум, арбаңыздар, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, мекендештер, кыргызстандыктар, казакстандыктар, өзбекстандыктар, жалпы биздин көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Баткен. Ордолуу Ошто өзүңүздөр жакшы билесиздер, буга чейинки чыгарылыштарыбызда көрсөттүк. Ош облусунун чарбагер фермерлери, кой багуучулар эл аралык деңгээлде кой көргөзмөсүн өткөрүп атат. Бул жерде асыл тукум койлордун болгондо дагы эт жана май багытындагы асыл тукум койлордун, кочкорлордун көргөзмөсү өтүп жатат. Бул иш чаранын жүрүшүн сиздерге чагылдырып көрсөтүп жатабыз, серия серия кылып. Туугандар, бизден ыраазы болуңуздар. Азыр бул жерде мына Барбы, жокпу? төрт тиш жана алты тиш кой кочкорлордун көргөзмөсү болуп атат. Улам кезек кезеги менен чыгып, атайын бой өлчөгүч Биринчиси кетти. Бой өлчөгүчтөн өтүп, нар жагы таразадан өтүп, анан Бектемиров Авазбек барбы? ушинтип сынакка катышууда. Гисарлары да бар, арашаны да бар, Баткен. Ала тоосу да бар, аралаш, туугандар, бул жерде. Геркулес, урматтуу калыстар тобу, карап койсоңуз. Мына алып баруучу алып барып атат. Төрт тиш экен мынау. Бектемиров Авазбек по кличке Геркулес. 92,5. 92,5 сантиметр. 92,5, Геркулес. Тишин көрүштү. Каяктыки экен бул? Баткен. Баткен дейт. Баткенден келген Геркулес, туугандар, мына. Салмагы 130 килограмм. 130 туруп койду Геркулес. Баткенден келген Геркулес, мына, туугандар. Баткен, Бектемиров Авазбек. Өрүктүн тагында багылган кочкор. Андан кийин. Так, андан кийин чыгара бериңиздер. Мына кочкорлор кезекте окшойт, а? Ана. Ана кочкорлор, туугандар. Кыргыздын чарбасы мына ушундай бай. Чарбагерлер аябай көбөйдү. Бирин бири көрүп, Кийинкиси. атаандаштырып, өстүрүп, багып дегендей. Бактыбай. Урук алып ушинтип атат. Барбы? Ким дейсиз? Сейитказы уулу Бактыбай. Сейитказы уулу Бактыбай. Төрт тишкен бул. Тишini көрүп, текшерип, анан салып атат. Төрт тиш. Кайманаты жокпу? Кличка Бактыбай. Кличка Бактыбай экен. Кайын өлчөйбүз. Каяктан келген? Баткен областы. Баткен. Афган кой экен. Афган кочкор. Мына куйругунда, көчүгүндөгү дүмүрүн караңыздар, туугандар. Сейитказы уулу Бактыбай. Сейитказы уулу Бактыбай. Канча? 95,5 сантиметр боюнун бийиктиги. 95,5. 95,5. Эми салмагы 110,5. 110,5. 110,5. Андан кийинкиси. Бактыбай кетти. Черпеков Нургазы. По кличка Акшыйрак. Барбы? Алты тиштерге салың, э. Акшыйрак кайтарылды, алты тиш болуптур дейт. Баткен бүттү. Жалал Абад. Даярсыздарбы? Буга чейинки чыккандарды биз көрсөтө албай калдык, туугандар. Туура түшүнүү менен кабыл алыңыздар. Мындан кийинки иш чаранын жүрүшүн такай чагылдырабыз. Белый. Барбы? Жалал Абад. Жалал Абадтан Белый деген кочкор келет экен азыр. Буякта мына көрүүчүлөр. Мынакей. Саар келгени да бар. Азирет. Азыр келгени да бар булардын арасында. Көрүп коюңуздар. Безабет келгендери да бар. Тешепбаев Азирет. Кече келгендер ham бар дейт. Азыр аш жеп, курсагын тойгозуп чыккандар ham бар арасында. Туугандар. Калыстар тобу иштеп атат. Так, кайсы эле? Белый беле бул? Белыйбы? Белый, белый. Ооба, көк жана. Не порода? Ала Тоо. 95. Ала Тоо порода дейт. Ала Тоо породасы, жаңы чыгып келаткан. Бою 95 сантиметр. Бою 95. По кличка Белый. По кличка Белый. 95 чыкты бою. Бою 95. Ал эми салмагы 121,5. 121,5. Мынакей, 121,5 килограмм Андан чыкты. кийинки Живой вес. Айбек агабыздан Шалпаң деген. По кличке Шалпаң. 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 Шалпаң келатат. Встречайте дейт. На синем углу Шалпаң дейт. Токуев Айбек агабызды. Сиздики бул, ака? Агамгы. По кличке Шалпаң, боюн 7. 97 сантиметр, кол чабуулар болсун. 97 сантиметр. Караколдон кайра коер. Кана, куйругун көрөлүчү шалпаңдыкы. Шалпаң. Шалпаң. Келиңиз. Кулак шалпаң. Эми кулагына, куйругуна карап шалпаң деп койгон да. 130. 130 килограмм. Салмагы 130. 130 ровно чыкты. Шалпаңдын салмагы 130 килограмм. Көз тийбесин. Андан кийин дагы Кокуев Айбек агабыздан. Бир айландырып. Аккаш. Барбы? По кличке Аккаш. Жалал Абад. А, мынакей. Шалпаң. Э, сатпайсызбы? Мынау кайсы кочкор, э? Келиңиздер, Кокуев Айбек агабыздан. По кличке Аккаш. Аккаш келдиби? Аккаш. Алтынчысын жарып тур. Болду, алты тиш экен. Жарып коюп турат. Алты тишке чыгат бул, а? Мына, туугандар, чыныгы эмгек ушул жерде айтып кетпесек Төрт болбойт. тиштер. Мына, биздин медиа өнөктөштөр, мына, дүйнө жүзүнө сиздерди таанытып, ушул жерде койлоруңуздарды өзүңүздөрдү таанытып турган мына YouTube блогерлер, Тез Кабар, Умар Кейжи каналдары жана башка ушул жерде отурган, мына, кызмат кылып жаткан, ар бирин так жана даана дүйнө жүзүнө көрсөтүп турган мына медиа өнөктөштөрүбүз болот. Ушуларга да бир кол чаап коюңуздар, ыраазычылык билдирип, а? Мына, күлкүлөтүп кол чаап коелу. Баракелде. Рахмат, рахмат. Биздин эмгекти ham баалап атат. Рахмат уюштуруучуларга. Курсан ака, баш байге не өзү? Баш байге миллион болот, кудай кааласа. Миллион сом. А, кичине чыдап күтүп турсаңыз да, азыр болот. Болду, болду, болду. Ошонусуна карап иш кылайлы, а не дедиңиздер? Соолук кой боюнча орундарды бөлүштүрөбүз. Мына, кыргыз эт жана май багытындагы асыл тукум соолук койлордун көрмөзөсүндө арасында эң чоң кой үчүнчү орунга сыйланат. Каймана аты Айсары, Ажыматов Абдипатта агабыздын кою сыйланат. Үчүнчү орун менен келиңиздер. Кол чаап туруңуздар. Абдипатта, по кличке Айсары. Айсары дейт го, кана Айсарынын ээси? Келиңиздер, бат баттан келбесеңиздер. Оокат. Конверттин ичинде түзүк эле барбы? Көп, көп, көп. Айсарынын ээси экен. Ал эми экинчи орунга Ираев Максат агабыздын по кличке Айкөл аттуу соолук кою жеңишке жетти. Айкөл. Кол чабуулар. Кара Суу айыл чарба департаментинин начальниги, жетекчиси Кубаныч агабыз тапшырып койсун, а? Кол чаап коюңуздар, баракелде, жетишкендик. Ийгилик боло берсин, а? Биринчи орунду коюн алып чыгып коюш керек. Биринчи орунду коюн алып чыгып койсун. Биринчи орундун коюн кошо алачыңыздар деп сунуш келип жатат. Туугандар, барыңыздар кулак ташаңыздар. Биринчи орун соолук кой боюнча Юсупов Аскар агабыз, по кличке Бегимай. Бегимай. Кол болсун. Бегимай биринчи орунга жетти. Кана Бегимай? Ана, келатат Бегимай. Чыныгы Бегимай экен го. Бегимай келатат. Биринчи орунду Көз тийбесин. Кара Суу айыл чарба департаментинин начальниги Кубаныч агабыз тапшырып койсун. Бегимай. Болду, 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 болду. Койду кыйнабай эми, болду. Бегимай, ана кыйналгандан сийирди. Элдин сүрү жаман да. Куттуктайбыз. Баракелде, Юсупов Аскар агабыз. По кличке Бегимай биринчи орунду алды. Баракелде. Андан кийин бат-баттан мына эки тиш кочкорлорго келдик. Сыны боюнча призовой медалдарга ээлешкен Келиңиздер, Ноокат Муса уулу Кадырби аттуу агабыз. По кличке Атаман. Сыны боюнча үчүнчү орунга ээлешкен Атаман аттуу эки тиш кочкор, келиңиз. Кадырби агабыз. Атамандын ээси. Ардак грамота менен сыйланды. Жубабыз бака. Кийинки сыны боюнча экинчи местаны ээлеген бул да Ноокаттан Мамазаев Үсөн агабызды. По кличке Корабль. Корабль. Ноокат, келиңиздер. Ана. 1 метр кайта койду чыгарып коюңдар. 1 метр. 1 метр койду кочкорду чыгарып койсоңдар. Орун алгандар. Элдердин күмүшү. Келбейсизби? Кана Үсөн ака? Бексултан ака, келип коюңуз сиз. Мамазаев Үсөн агабыз. По кличке Корабль, экинчи место сыны боюнча. Мына бул иш чаралар, мынау сыйлыктар бүт чарбачыл фермерлер үчүн стимул да. Болду, болду. Молодец. Азыркы айтылып аткан кой экен. Баракелде, экинчи место. Ал эми сыны боюнча биринчи орунду ээлеген бул да Ноокаттан Абдулла уулу Бексултан, по кличке Шторм. Кол чабуулар болсун, биринчи орун. По кличке Шторм. Болсун. Штормдун ээси экен. Шторм ушулбу? Шторм дейт мына. Көз тийбесин. Көз тийбесин. Аллах көздөн сактасын. Мына по кличке Шторм биринчи орун алган сыны боюнча. Мына урматтуу көрөрмөндөр, көрсөңүздөр болот. Ноокат району Бексултан агабыздын. Сыны жакшы экен. Баракелде. Куттасын. Так, дальше. Дагы барбы? Кийинки номинация, туугандар, боюнун бийиктиги боюнча номинация. Үчүнчү орунду ээлеген Сейтбеков Бакыт агабыз. По кличке Шрам. Карабулча. Боюнун бийиктиги 97 сантиметр, үчүнчү орун. Келиңиздер. Бою боюнча экен. Боюнун бийиктиги боюнча. Келиңиз. Сейтбек Бакыт. Боюнун бийиктиги 97 сантиметр, үчүнчү номинация. Мына жеңүүчүлөр ушулар болду. Азыр эми экинчи орунду. Сүрөткө түшүп алыңыздар. Тартып алсын мына жигиттер. Айт, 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 айт. Кийинки номинация. Экинчи орун менен сыйланат. 97 сантиметр боюнун бийиктиги. Алан Жолаев Жеңиш агабыз. По кличке Болот. Кол чабуулар. Болот дейт. Араван. Араван район 97 сантиметр менен. Экинчи орун. А, биякта келдиби? Менен кайттым, менен. Арабанын өзгөчө жигити. Жеңиш мырза. О, Давай. Куту болсун, ака. Болуп, рахмат, алла ыраазы болсун. Бу акам койлорун анжир менен баккан да. Не дейсиз? Койлорун анжир менен баккан дейт. Бекитиш боюнча биринчи место. Тамаша. 99 сантиметр. Баягы ошентип Ош тамашалашып. Карасы Сатыбалдиев Курсантбек агабыз. По кличке Аркар. Карага, өзүбүздүн карагабыз. Аракетте боюнча атайбыздар. Курсан ака. Күчтүү регион боюнча кандидатор Сейитбаев. Сатыбалдиев Курсантбек агабыздын кочкору. По кличке Аркар. Кол чаап коюңуздар, туугандар. Биринчи номинация. Аркар деп Курсан ака дагы жанагы баягы Боюнун бийиктиги улуттук 99 аттарды коюптур да. сантиметр. Аркар деп. Аркар. Аракетте бир кол чаап коелу. Кийинкиси, келиңиздер, эми салмагы боюнча жетишкен орундар. Үчүнчү орун оор салмагы менен 122 килограмм менен Калыбай уулу Нурбек Өзгөн, по кличке Кобра. Кобра. Калыбай уулу Улукбек. Келиңиз. Мына экен. Өзгөн. О, аякта келатат. Сүрөткө түшүп алыңыздар. Ал эми экинчи место салмак боюнча 125 килограмм менен Жалал Абад жетишти. Кокулов Айба агабыз. По кличке Тайсон кочкору менен. Тайсон кочкору. Келиңиз. 125 килограмм. Тайсондун ээси бияктан чыгып келатат. 25 килограмм. Аракет ыраазычылык билдирели. Ал эми салмак боюнча биринчи местого ілешкен 126 килограмм менен дагы Моокат Мамасаев Үсөн агабыз, по кличке Корабль. Корабль. Моокат. 126 килограмм. Мамасаев Үсөн. Корабль. Корабльди алып чыгып келатат. Мына корабль. Биринчи место по кличке Корабль Мамасаев Үсөн агабыздан 126 килограмм менен жеңишке жетти. Салмак боюнча. Корабль. Чын эле корабль экен, э? Көз тийбесин. Көз тийбесин. Машаллах деп коюңуздар. Себеби машаллах деген сөздү адамдын көзүн кайтарат экен сөз. Так. Азыр дагы бир нерсе тапшырар азыр, билбейм кайсы номинация. Бирок катышуучулар аябай көп, туугандар. Ушул иш чараны уюштургандарга ыраазычылык билдиребиз. Арашан. Тамам, Арашанды алып кел, Арашандыкын берели. Арашандардыкын да берет экен азыр. Чуркап келди бир бала. Самат. Ey Аллах. Кубокторду бербеди го бирок, э? Жөн жүрбөй үйдө кой багып койбой. А? Не дедиңиздер, ака? Үйдө тоок үндүк эле бага бербей, кой багып койбой, а? Тукумуна кызыга берип биз да биз. Эми Баласынан кызыкпай. Чөжөсүнө. Соолук койлордун номинациясын тапшырабыз. О, Соолук кой боюнча үчүнчү место. Таластан келген байкелерби? Боюнча. Кандай анан? Ден соолук жакшы? Жайлообай уулу. Кайсы райондансыз? Бакай Ата район. Бакай Ата. Үчүнчү. Кой алып келдиңизби? Алып келдик. Азыр немеге, абсолютка чыгат. А, болду анда. Жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Ошто камчылык жокпу дейт. Сонун болуп атат. Камчылык болсо айтың. Дарак бере анан. Сонун, жакшы болуп атат. Келтирели. Жакшы уюштуруптур. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Рахмат. Камчылык болсо бетке айтыңыздар. Ал эми экинчи местоны Арашан породасы боюнча соолук кой. Экинчи местого Ниязбеков Бакай агабыз Азыр келем. жетишти. Келиңиз, урматтуу Ниязбеков Бакай агабыз. Арашан боюнчабы? Арашан. Мына чыкты. Аракети. Биринчи место, туугандар. Биринчи место Арашан породасы боюнча соолук койлордун биринчи местосуна ээлешкен Жайлообай уулу Азамат, по кличке Бурый, туугандар. Бурый дейт. По кличке Бурый. Биринчи место менен сыйланат. Аракети. Токтогул району. Азамат, по кличке Бурый. Кайсы областтан келген? Кайсы шаардан келген? Келиңиздер, эми Арашан кочкорлору боюнча, эки кочкорлору боюнча салмагы боюнча местолорду беребиз. Үчүнчү местого ээлешкен Авазов Замир агабыз. По кличке Кушчу 129,5 килограмм менен үчүнчү местого ээлешти. Кол чабыңыз. 129,5 килограмм дейт. Келиңиздер. Ал эми салмак боюнча экинчи местону ээлеген 136,5 килограмм менен Исаев Мирбек агабыз жетишти. По кличке Тяншан. Тапшырыңыздар. А, биякта келатат Таластан. Кубанычбек агабыз. Баракелде. Ал эми дагы Сыйлык кут болсун. салмагы боюнча биринчи местого ээ болгон дале Исаев Мирбек агабыз, по кличке Гималай 142 килограмм. Уху! 142 килограмм. Биринчи место. 142 килограмм деп атат. Адашы болгон. Келиңиздер, чыныгы бүгүнкү Арашан эки тиш кочкорлор боюнча чыныгы жеңүүчү Давланов Мурат, по кличке Бурый. Кол чабуулар болсун, биринчи место. Кана кол кочкору. По кличке Бурый. Кол чабуулар. Кечиресиздер, соолук койдун жеңүүчүсү, келиңиз, ана, батта. Койду алып чык деп атат, койду. Соолук кой боюнча Арашандын жеңүүчүсү Давланов Мурат, по кличке Бурый. Койго кетти, койго. Э, Бурыйды бияка жетелең ака, кана. Аз мен айттым, кетти. Койду ала чыгат, койду ала чыгат. Мына бурый келатат. Мына бурый настоящий. Настоящий бурый. Жүнү машинкада алынып тур, а? Зор болуп тур. Бурый, көз тийбесин. Көз тийбесин. Жалал области. Бурый. По кличке Бурый. Бурый дейт. Баракелде, мына. Биринчи номинация менен сыйланат. А кличкам Бурый. Болчоолор болсун. Биринчи бала деп. Кой, бул. Көз тийбесин. Бурый. Первое место. Бурый кетти. Көз тийбесин. Ал эми боюнун тиктиги боюнча, алаша эки түш кочкорлор боюнча үчүнчү местаны ээлеген 1 метр менен Кара-Көл Машрапов Сманали агабыз, келиңиз. Токтогулдан, Каракөлдөн. Келиңиз. Каракөл болсо Токтогул да же. Каракол Өзгөнбү же Токтогул? Каракөл. Каракөл. Өзгөн. А, ошондой да. Токтогул окшойт деппи мен. Өзгөн району, үчүнчү номинация. По кличке Каракөл. Өзгөн өрт жигиттери мына. Өзгөн өрт жигиттери мына акыры бала деп. Ал эми Азамат. экинчи местага алашан кочкорлор боюнча, эки түш кочкор боюнча, боюнун тиктиги боюнча 1 метр 05 сантиметр менен жетишкен Авазов Замир агабыз. По кличке Кушчу. Аваз агабыз дагы чыкты. Жалал областы. Жалал Абад. Айт, областынан айтып койгула. Жалал областы. Тайгараев айылы, Чашкынчы айылы. Тайгараев, Жалал Абад. Миллиондун баласы, миллиондун. Азаматсыз. Келиңиздер. Анда эмесе биринчи номинация менен сыйланат. 1 метр 1 сантиметр менен Исаев Мирбек агабыз, Тяншан. По кличке Тяншан кочкору менен. Тяншан кочкору. Кана. Исаев Мирбек. А, биякта экен. Талас. Исаев Мирбек агабыз. Талас областы. Талас областы. Талас областы. Исаев Мирбек. Тяншан. Тяншан. Кубокду колго кармады мына экен. Кутмансың, көтөрүп коюңуз. Баракелде, мына ушул Мирбек агабызга кол чаап койсок болот. Бүгүнкү выставкада эң эле өзгөчө байгелерди ушул агабыз алды. Талас району, баракелде, Талас областы. Кол чаап коюңуздар, туугандар. Талас, Талас, Талас рулит деп коюн, арашам. Азаматсыздар. Стоп кылып койсун. Азаматсыздар. Жок. Эми, туугандар, мына Азаматсыздар. эки түш кочкорлордун экстра боюнча номинациялар тапшырылмакчы. Үчүнчү орун менен сыйланат Аразов Замир агабыз. По кличке Кушчу. Жалал Абад. Жалал Абад областы. Оозуңа сыйлыктын баарын алып койду го, э? Эртең үйгө өтөм, эртең. Али өткүлө. Ака, сыйлыктын баарын алып койдуңуз го, э? Миллиондун баласы. Миллиондун балдарынан экен. Миллиондун баласы дейсизби, ака? Кара суулукпу? Талас, Талас турады. А, ошондой да. Жамалбектин миллион. Ал эми экинчи орун менен Исраил агабыз сыйланат. По кличке Танк. Казакстан 220 Келиңиз, кочкоруңузду алып коюңуз. Исраил ага, по кличке Танк. Ишибизге породасынан. Экстра боюнча экинчи номинация. Я бул уюштуруу иштери, мына сыйлыктарды уюштуруш да оңой эмес, туугандар, оңой эмес. Исраил агабыз, Исраил. Мына көрдүңүздөрбү? Алтын жала турган мал. По кличке Танк. А, баягы биз көргөн кочкоргобу? Баткен, Баткен. Баткен. Баткен областы, Исраил агабыз, по кличке Танк. Танк. Экинчи орун менен сыйланат, туугандар, кол чабып коюңуздар. Баткенден келди Танк. 5000 сом акчалай сыйлык, анан ардак грамота. Танк сыйланды. Дагы өтө бир кооздугу менен өзгөчөлөнгөн биринчи номинация, биринчи орун менен сыйланат Дооронов Жылдызбек агабыз. Кочкордун кличкасы Кылым. По кличке Кылым. Келиңиз. Дооронов Жылдызбек агабыз. Дооронов Жылдызбек агабыз. Сокулук. Мына Сокулуктан чыккан. Району. Кайсы кочкорду алыптыр? Дооронов Жылдызбек. Кайсы кочкорду алыптыр ал? По кличке Кылым. Кылым дейт. Кайсы кочкорду алып чыгайын дейт. Мына. Себеби көп кочкор катышты да. Көп кочкорубуз катышты да бүгүн. Жылдызбек ага. Өзүңүз адашып калыпсыз. Жок, кайсы айтып кетпей. Тарт, кылымды тарт. Баракелде, мына мыкты агабыз Дооронов Жылдызбек агабыз. Куттуктайбыз. Кылым. Чүй областы, Сокулук району. Биринчи номинация өтө кооздуу боюнча. Бир үлкөн кол чаап бериңиздер, туугандар. Сокулуктан келди агабыз. Чүй областы. Чүй областы. Сокулук району. Молодец. Рахмат, рахмат. Баракелде. Ыраазычылык билдирели. Ушуну менен.